Мен Нишанбаев тургуну ала. Ошол эле Сургон айылынын тургуну. Мурунку айыл өкмөтүнүн башчысы. Ошол жерлерди тараткан башкалардан дем болом. Мыйзамдын негизинде атайын 60 гектар жер трансформацияланып, республикадан чыгып келгенден кийин топтомдорду чыгарып, аны элге таратылган. Айрым бир себептер менен жогорку диспансерлардын киришүүсү менен арендада турган 7 гектар жер убактылуу таратылбай калган. Бирок өзөнүн бардыгы берилген. Тийиштүү иш кагаздарын, документтерин алышкан. Мына ушул нерсе кийинки мезгилде мен өкмөт башчылыктан кеткенден кийин тетири жагына айланды. Анткени ошол жерди берүү максатында ар кандай бул баланстан чыккан эмес, бул тигиндей болгон, мындай болгон деген сылтоодон токтотулуп берди. Атайын булар укук коргоо органдарына, прокуратурага арыздар жазылып, акырында текшерүүдөн кийин эксперттердин чыгарган тыянагынын натыйжасында соттун решениясы болуп, ал жер 2005 жылы отводтон чыгып кеткендиги, баланстан чыгып кеткендиги жөнүндө аныктама берилди. Бул жөнүндө арызданган жерде кайрадан башка боюнча ошол боюнча калып ал баланстан чыкты. Андан кийин райондор аралык сотко мынагындагы берилген адамдардыкы туура эмес деген нерсе менен мында арызданып дагы сотко жетип, райондор аралык соттагы бардык документацияны башканы бардыгын текшерип чыгып туруп, мыйзамдуу берилген жерлерди аныктама чыгарды. Андан кийин областтык коллегиялык сотко берилди. Коллегиялык сотто дагы ошол эле райондор аралык соттун чечимин тасдыктап бердилер. Андан кийин кассациялык арыз менен жогорку сотто кайрылышты. Жогорку сотто бардыгын иликтеп чыгып туруп, акырында ошол областтык жана райондор аралык соттордун чечимдерин күчүндө калтырды. Андан кийин биз архитектурага арыз менен эл кайрылып барган учурда биринчи барган мезгилде мына бардыгын даярдалып бөлүп берилди. Экинчи жолу барганыбызга эл барганда жок, мунун мындай жагы бар экен, баягы генплан туура эмес түзүлүп калыптыр, тегиндей болуптур, мындай болуптур деп мында токтотчу. Ушуну оңдойлук адам беребиз. Андан кийин булары да бүткөндөн кийин электричествадан башка ош электродон бардыгынан документтерин даярдап алып барып бергенден кийин акыркы эмеси эми эмнени күтүп атат билбейсиң. Кыскасын айтканда айыл өкмөтүнө барып туруп гана бөлүштүрүп бербейсиңер деген элдин сунушуна архитекторлор дагы сунуш жазып туруп ушуну эме кылып бөлүп берели десе, эгерде бөлүп берген болсам мен сени иштен бошотом деп турам. Мен ойлойм, бул кайсы агентствонун, кайсы эменин, кайсы министерствонун же болбосо президенттин оң колу. Кыматов Акимжон, аш Кыргызстан тургунумун. Мына кызыл китабыбыз бар. Ушу эле ачабыз акыйкат жолугу менен ол жерибизди алалы жүрөбүз. Мына айыл башчымыз өзү айтмакчы, халким дейт өзүнө хаммага приказ берип, даже өзүдөн чоң нымаларга ям. Шуну берсең иштен бошойсуң деп угроза кылып атат. А бизге вообще бул жерди бөлүш максаты жок унда. Биздин эшитишибиз боюнча бул жерди жана башкаларга ham таратканган. Шунинг үчүн биз мына президентибизге ишенип суранамыз ундан. Мына шуну хакыйкатка чыгарып бизди жерди алып берсе. Урматтуу президентибиз, урматтуу депутаттар, урматтуу кыргызстандыктар,
Anam Abdullayeva Matlubaman ko'p, onalar farzandlarimni onasiman. Shu Sulaymonobod qishlog'imizdagi onalar nomidan gapiraman. Axir har bir hukumatni boshlig'iga biz bosh egishimiz kerak. Agar u insonga 13 yildan beri bergan zayobleniyamizni otqarmasa, prezidentimizning prikazlari nizomimiz qayta qarayapti. Men zakonni hurmat qilaman. O'zim hukumatga 40 yil ishlagan ayolman. Axir farzandlarimizni biz halol luqma bilan boqishimiz kerak-ku, o'g'icha. Halol bo'lgan bolalar kelajakda Qirg'izistonimizga kerak-ku. Men xohlaymanki, o'sha yerda ekilgan ko'chatlarimni bolalarim, nevaralarim yeyishini xohlayman. Kenglikda o'sha yerda yaxshilik. Mana 2018 yil bo'pti. Qo'limda reshenyalar bor, yo'q bor, otlari qo'yilgan. Shu paytgacha kirgizmadi nimaga? Kompyuterlarda yo'q, knigalar sultoni Flayim jamoatimda bo'lgan. Atamni qilgan ishlarini hali 3dan 1ini Abdurahmonov qilgan yo'q. Qilgan yo'q. Elga eldi rizqini yerlarda 92 gektar yerlarda o'zicha qo'rqpasdan uni orqasida kim turar bilmay chatamiz sotib turar. Sotganda ham el yerni ko'rgan yo'q, qo'llarida qizil kitobni berib qo'yibdi. Yer yo'q. Шумастер, урматтуу Сорубай Шарипович, жана баш прокурор Өткөрбек Жамшиков коопсуздук кеңешине жана азыркы жаңы курулган курам өкмөтүнө кайрылып кетебиз. Биз буга чейин дагы көптөгөн кайрылууларды жасадык, көптөгөн бийликтин мына жергиликтүү өзүбүздүн Баткен областы Каданжай районундагы туура эмес иштерди, элге кысымчылыктарды, көптөгөн кайрылууларды жасап, чындыкты издеп таба албай келдик.